Саламатсыздар ма окуучулар, 7-чи сынып алгебра китабынын 50-эсебин чыгарайык. Бизге эсептин берилүү, бөлчөктүн мэнин табыңдар делинген. Олай болса, биз 1-эсептен баштап чыгарабыз. 5-тин 6 даражасы бөлүнгөн 5-тин 4 даражасы. Мына жерде турган бөлчөк сызыгы бизге бөлүүдү билдирет, э? Мисалы түшүнүктүү болуу үчүн булай жазайын. 5-тин 6 даражасы бөлүнгөн 5-тин 4 даражасы деп осылай түшүнсөңүздөр болот. Энди биз бул эсепти чыгаруу үчүн кайтабыз. Экөөнүн де негиздери бирдей 5-5, сондуктан 5-ти жазабыз. Бөлүнүп тургандыктан даражалар кайтады, өз ара азайтылады. 6 даражадан 4 даражаны азайтып, бизде нече болот? 5-тин 2 даражасы чыгады. Вот мине осылай чыгарасыз. Экинчиси, экөөнүн де негиздери 9-9, э? Сондуктан биз 9-ды жазабыз. Бөлүү тур. Сондуктан кайтабыз, бөлүнүп тургандыктан даражаларын азайтабыз. 12 dereceden 11 dereceni azaytıp 9'dan 1 derecesi. Biz onu tek kana 9 deyip osulay jazsak boladı. Kelesi bizde 3-cü esep. 2-nin de negizi 1'de 0'dan 8, 0'dan 8. Sonduktan biz 0'dan 8'i jazamız. Bölünüp turgandıktan derecelerin kaytemiz özara azaytamız. 5 dereceden 3 dereceni azaytıp 0'dan 8'den 2 derecesi boladı. 4-cü esep. 2-нин де негиздери -1.2/1, -1.2/1. Сондуктан биз кайтабыз -1.2/1-ди жазабыз. Жакшаны унутпайбыз, жазып коебуз. Даражалары кандай? Бөлүнүп тургандыктан азайтылат, э? Мынау, ягъни 1 дараже деген сөз, муну жазбай коюуга да болот. Сонда биз кайтабыз 4 даражадан 1 даражаны азайтып 3 дараже болады. Келеси 5-нчи эсеп. 2-нин де негиздери 1-де 3-те 2, 3-те 2. Сондуктан биз кайтабыз 3-те 2-ни жазабыз. Бөлүнүп тургандыктан даражалар кайтады, өз ара азайтылады. Ягъни 7-ден 4-ти азайтып 3 дараже болот. Жакшаны унутпайбыз, 3 даражабызды жазабыз. 3-те 2-нин 3 даражасы болду. 6-нчысы 1.3 дейт. Бул биздин ондук бөлчөк. Мына жерде 10-13 деп жай бөлчөк берилген. Сондуктан биз 2-үн 1-дей болдурумуз керек. 1.3-тү жай бөлчөккө айландыратын болсам, 13 бөлү 10 деген сөз, э? Онун 9 даражасы бөлүнгөн 10да 13'түн 7 даражасы тең болады. 2-нин де негиздери кандай? 1-де 10-13, 10-13 болду. Сондуктан биз 10-13'тү жазабыз. Жакшаныкты унутпайбыз. Бөлүнүп тургандыктан даражалар кайтады, өз ара азайтылады. Ягъни 9'дан 7'ни азайтып 2 дараже болады. Вот мине осылай чыгарабыз. Эч кандай эсептин кыйындыгы жок. Эгер эсеп түшүнүктүү болсо, түшүнүктүү болду деп комментарий калтырып, лайк басууну унутпаңыздар.